Бека Эрмеков Пони деген аргымак менен кетүүдө жана Султан азыркы учурда полядан чыгып кеткен жана судьянын ышкырыгы чыкпай калды. Жана бул жерде Беко Эрмеков деген бала келүүдө. Ой, ой, азыркы учурда Беконун Пони деген аргымагы чарчап калган окшойт. Ой, азыркы учурда Абдуллаев Санжарга улак ачкан кези. Ой, ой, көрдүңүздөр, туугандар, өтө жакшы улак болуп атат. Азыркы учурда Абдуллаев Рамзанга улак ачкан маалы жанагы Абдуллаев Санжар экөө ага инилер. Сорунуңду алып кеттиң. Э, Султан палбан, сорунуңду алып кет, ука. Султан, аттын кличкасын айтып кой, иним. Черный пантера. Молодец, иним. Улак жакшы болуп атат окшойт, а? Ой, көрдүңүздөр, туугандар, өтө курчтай, өтө. Ай! Мына азыркы учурда Абдуллаев Санжардын тайы дагы өтө курч. Жана бул жерде Рамазан өтө улакка кызыгып кетип, сумкасын «Братан, кармап туруңчу» деп кетүүдө. Жана бул жерде Султан полбон азыр бир тайга ташады. Жана азыр Черный пантераны дем алууга чыгарган перемена. Ой, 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 азыркы учурда Беко Эрмеков Пони деген аргымагы менен улакталган. Ой, ой, Беко, азаматсың. Кыргызстан эли Пони экөөңө ишенет. Ой, ой, Беко палбан! Ош областы, Ноокат району, Кайрагач айылы. Беко палбан! Көрдүңүздөрбү, достор?